Assalamu alaikum hurmatlı замандаштар, assalamu alaikum hurmatlı tele görüşçüler. Ötken bir gündür kayrılbayt, ömürdü gülkü ırulayt, emgekti süygün el jurtum, egemen günün mayramdayt. Balan bir beş alıp gelgende balandı maktaş gereken. Ayalındı maktasan, reski türde balan ertesun, iki beş alıp gelgende. Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармонияда 28 август күнү эгемендүүлүктүн 31 жылдыгын утурлай мыскыл жана тамаша чоң сахнада. Клиптерде укмуш маштелерди айтат э биздин ырчылар э. А жашоодо билекердин кандай маштелерди айтат. Шашпа шашпа. Улуттун улуу майрамын баарыбыз бирге тосуп алалы. Боорду эзген тамашалар, жан сергиткен ыр күлкүлөр сиздерди күтөт.